эфирде Адил сөз программасы, Адил сөз коомдук социалдык көйгөйлөрдү ачык талкуулайт. Берүүнү мен Назгүл Ахунова алып барам, саламатсыздарбы? Ош шаарында жаңы таштанды талаасы курула турган болуп жатат, бирок жаңы полигон мурда маалымдалгандай башка жерге эмес, эскисин улуу айык куруулары белгилүү болду. Бүгүнкү берүүбүздө мына ушул туурасында кенен сөз кылабыз. Бизде конокто экологиялык жана техникалык инспекциясынын Ош шаардык бөлүм башчысы Асанбек Мамыраимов. Саламатсызбы Асан мырза, студиябызга куш келипсиз. Алгач төмөндөгүдөй суроо менен кайрылайын. Жаңы таштанды талаасын куруу зарылчылыгы качандан бери жаралып келүүдө? Саламатсыздарбы. Бүгүнкү күндө ошол жаңы таштанды куруу талабы же болбосо курула турган бир өзүнчө максат мен билгенден Ош шаарынын жарандарына бир 2000-жылдан бери эле ушул талап койгон. Ал эми Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2012-жылдагы 14-июндагы 415 токтомун негизинде Кыргыз Республикасында катуу тиричилик калдыктарын башкаруу системасын өркүндөтүү жөнүндөгү атайын токтом иштелип чыккан. Ошол боюнча Кыргыз Республика боюнча баягы жаңы таштандылар же кандайдыр бир таштанды жок, полигон жок аймактарга өркүндөтүү максатында токтом чыккан. Ошодон бери бүгүнкү күндө ушул жумуш алып барып келе жатат. Азыркы таштанды талаасынын ачылганына жарым кылымдан ашык убакыт болуп калыптыр да. Азыр полигондо абал кандай? Азыркы полигондун абалы кейиштүү десек да болот. Мындай кандай десем, баягы экологиялык коопсуздук талаптары толук кандай аткарылган эмес. Негизинен бул баягы эски таштанды талаасы болгондугуна байланыштуу баягы СССР убагындагы боюнча эле пайдаланып келатат да. Себеби заманбап баягы жайгаштыруу жагы жакшы каралган эмес да. Анын үстүндө ал жерде өзү таштанды талаасынын өзүнүн нормаларында бүт айланасы тосулуп, казылып, бетон үрөттөтүлүп, айланасы толук кандуу тосулуп чыгыш керек болчу. Анан баягы өзүнүн долбоорлорунда кандай типте төгүлөт, кандай жайгаштырылат, ошол жагы жакшы каралган эмес да. Анын үстүнө бизде баягы көйгөйлөр түтүп аткандыгы өкүндүрүп атат да. Себеби ал жерде бизден бул шаардан ошо таштандыларды алып чыккан мезгилде баягы кафе, ашкана же чайканалардагы баягы шашылышныйлардагы чоктун күлдөрү толук кандуу өчпөгөндүктөн ошону толук кандуу карап туруп өчүп туруп барып төгүлүш керек. Ошонун айынан анан бизде түтөө көп пайда болуп атат да. Ушул жагы болуп атат. Анан ал жердеги биз мурунтан эле баягы пайдаланып келаткан бүт эле калайык билет. Бүгүнкү күндөгү абалы бардыгын эле белгилүү. Мындай кейиштүү абалда толук кандуу экологиялык талапка жооп бербеген абалда. Жапалак айылынын эли жагымсыз жыт чыгат, кара түтүн каптайт жана чымын чиркейлер жайкысын көбөйүп кетет деп ден соолуктарынан чочулап келишет да. Чынында бир экологияга терс таасири бар деп айта аласызбы? Бул эми башынан терс таасири тийгизет албетте. Себеби мен айтайын десем, бул кандай мындай жагдайга туш болдук? Ошол 50-жылдан бери же 40-60-жылдан бери полигон пайдаланып келген болсо полигондун ошол жерде муниципалитетке 2013-жылы гос актысы берилген да, укук көлөндүрүүчү жеке менчикке берилген, чыгарылган. Бул эми мыйзам чегинде жанакы 2013-жылга чейин жок дегенде 90 же болбосо 95-жылдары ушул гос актысы берилгенде балким жапалак айылдык аймагы жакындашмак эмес. Себеби ал жакта өзүнүн статусу бар, гос актысы бар, полигондун өзүнүн территориясы бар деген тыянак менен баягы участкалар берилип калмак эмес. Ошол айынан 2013-жылга чейин калк жакындашып келип ошол жакын жайгашып калган да, ошонун себепкери болуп да. Бүгүнкү күндө ошол түтөө ал жерде дезинфекция жүрүп турат убагында. Бирок кандайдыр деңгээлде ал жерде өткөндө уже жыт пайда болот. Действительно биз текшерип чыктык. Баягы түнү жапалак айылында түнү күндүзү эшик ачышканга мүмкүн эмес, даже кирлерин жайганга да мүмкүн эмес да. Себеби жыт уруп калып атат. Бул көйгөй эми баардыгыбызга эле белгилүү болуп атат. Башка баягы таштандылар жок болгондуктан айла жоктун иши болуп келе жатат да. Ош шаардык мэриясы жаңы таштанды талаасын эскисин улай курулат деп кабарлады да. Негизи эскисин улай курулса нормаларга жооп береби? Бул мындай да, эгер эскисин эмес, биз ошол жаңысыны курууларда менин маалыматым боюнча
Ош шаардык мэриясы ошо 2012 жылдан бери аракетин жасап атат. Себеби бул жерде баягы таштанын талаасы шаардан сырт жакта болуш керек деген тыянак менен Нокат районундагы жерден аракет кылып көрүштү. Кара суу аймагынан аракет кылышып көрдү. Бирок кандайдыр бир деңгээлде ал жактын жергиликтүү бийлиги же болбосо жергиликтүү кеңеши макул болбой калды. Бул боюнча да биз дагы катышып келдик жанакы угууга презентацияларыначы. Анан бүгүнкү күндө былтыр ошол Ош шаарынын мэри Талайбек Насырбековичти өзү баштаган кызматкерлер тобу менен ошол азыркы курула турган, азыркы түшө турган таштанды талаасына жеринде барып көргөнбүз. Эми ал жерде мен билгенден ошол эски таштанды талаасын биринчи очередте ошол рекультивация иштерин жасаш керек. Баягы жерди калыбына келтирүү. Анан тиги жаңы курула турган жана заманбап таштанды талаасын курууга аракет жасаш керек. Буга чейин көп жылдан бери эле айтып келатат, толуп баратат, орун калбай калды депчи. Ошондо кайсыл тарабына курулат жаңы таштанды талаасы? Алкы таштанды талаасы азыркы талаасына кирбейт. Мындайча айтканда прочий жер болот. Бул боюнча азыр Ош тазалык муниципалитети иштеп атат. Баягы комиссиясы да иштеп атат. Чектеш аймактарында биз ошол жерде эле ошол жолугушууда эле сунуштарды бердик. Себеби ошо жаңы курула турган айланасында чекке берилип кеткен же бир кимдир бирөөнүн жери болуп калышы мүмкүн. Ошону толук кандуу карап туруп анан кийин берилиш керек, ошол жерге курулуш керек деп. Бирок азыр эскисини айтып атпайм, регуляция ишин жасап туруп эле анан ошону мен билгенден 30 гектар жери башка жерге курулуп атат ал. Ал азыркы таштанын талаасына жөн гана эле чектеш болуп эсептелет да. Ал жерде калктуу конуштан алыс болуп нормаларга толук кандуу жооп бир топ алыс болот ал жак. Биз көрдүк, бир топ эле алыс болот. Анын үчүн дагы эле айтып кетсек, ошол эски таштанды талаасын рекультивация иштерин жасаш керек. Жерди кайра калыбына келтирүү проектиле иштерип чыгыш керек. Ушул жерге тактоо киргизип өтөлү. Бир топ алыс дегениңиз канча аралык болот? Анан жапалак айылдык аймактык башкармалыгына кирбейби ал? Кирбейт. Сиз айтып аткан аянт. Ал боюнча кирбейт, 300 метрге чейин болуш керек. Эми ал биздин баягы жоболордо бекитилген жоболор бар да, таштанды талаасынан токой чарбасынан 20 метр же 50 метр дегендей, балык чарбаларынан 50 метр, сугат жерлеринен, айдоо жерлерден 60-50 метр, 20 метрге чейин алыстыкта болуш керек. Ал азыркы таштанды курула турган таштанды талаасын өздөштүрсө, менин оюмча эч кандай экологиялык коопсуздук терс таасирин тийгизбейт. Биз ал боюнча иликтеп көрдүк, барып карап да көрдүк. Мына бүгүндөн уже биздин өзүнүн буйрук менен баягы Ош шаардык прокуратурасы менен бекитилген пландын негизинде 2019 жылдын 1-чи кварталында ошо Ош тазалык муниципалдык ишканасынын планын текшерүүгө алдык. Уже эртеңден баштап майдын 23-үнө чейин баягы дыккат иликтөөгө алабыз. Ошол жердеги биротоло ошол азыркы курула турган таштанды талаасында иликтеп чыгабыз өзүбүздүн баягы проверканын негизинде. Жергиликтүү жашоочулар эскисин улай курулат дегенде мындай каршы чыгышпадыбы же болбосо түшүндүрүү иштери жүргүзүлдүбү? Бул мындай, азыр толук кандуу иш жүргүзүлөт, толук кандуу курулат дегенде мен алысым. Себеби бул жерде биринчи жерди тактап толук кандуу тактала элек. Мен билгенден толук кандуу жер ошол таштанды талаасы курула турган жер такталып бүткөн соң анан долбоор иштелип чыгат. Ага чейин элдик укук деген мыйзамда каралган нерсе бар. Ошол баягы элдин эмесин кебин угуп элдик укугуга талкууга коюп туруп анан кийин курулуш керек. Ошол жапалак айылдык аймактын башкармалыгы бүт бардык элдик укугудан өтүп анан долбоорлор иштелип чыгып ошол жерде. Ал жерде эми элдик укугу дегенде кандай презентация кылат, мындай таштанды талаа болот деп баягы курула турган таштандын азыркы абалына баягы калкка терс таасирин тийгизбей турган өздөрүн защита кылып калыш керек. Заманбап курулат деп айтып калдыңыз да, кандай курулат ошол боюнча толук кандуу айтып берсеңиз? Эми азыр эми бул жаңы таштанды талаасы курулгандан кийин сөзсүз түрдө биринчи ошол калдыктарды сактоочу жана жайлоп таштанды топтоочу жайынын өзүнүн жобосуна ылайык биринчи иретте. Ошонун негизинде гана куруш керек. Ошо мен жанакы айткандай бул эки бөлүктө бөлүнөт да таштанды, даже үч бөлүктө бөлүнөт. Баягы турмуш тиричиликтен чыккан калдыктарды жайгаштыруу бир бөлүгү, экинчи бөлүгү ошо уулу коркунучтуу заттарды жайгаштыруу, үчүнчү бөлүгү баягы биоотходдор дейт. Баягы жан жаныбарлардын яма беккария деп коет. Ушул үч бөлүктөн башка ар үч бөлүктүн үч жакта өзүнчө бир
10 метрден, 2 метр, 2,5 метрден бөлініп тұрыш керек. Анан баяғы айланасы шамалдың бағытына, баяғы селдің жамғы жағында, қар жағында ошол құйылып кетпес үшін баяғы дренаждыққа ұшыр арықтар қазылып, беті, қаптал беті бетонит етішкет, анын бийиктиги 1,5-2 метрдіктен туурасы 3 метрге чейин өзүнчө бир дамба сыяктуу айланасы тошкан. Анан эми ал жердеги заманбап деген мен ушу мэрия менен ошол жерде талкууда айтылган. Ал жердеги эми башкача бир чет мамлекеттин проектисинде болот депчи. Эч кандай мындай жыт же болбосо бир терс таасын тийгизбей турган заманбап таштан таласын айланат деп өздөрү ушул мэриядан бизге ушундай билдирүү жасап атышат да. Мэрия буга чейин санитардык таштанды талаа курулат деген болчу да. Негизи санитардык таштанды талаа деген кандай болот? Мындай да, ошол санитардык таштанды талаа деген ошол таштандын алып барып атканда дезинфекция жасап, анан таштала турган. Эми бул жерде баягы түшүнүш кыйын болуп атат да, себеби бизде ошол заманбап дегенде эле уже түшүнүш керек да. Биз мен түшүнүгүмчө мен өзүм изилдеп эколог катары айтсам, азыркы эми долбоорлор көп, чет мамлекеттен ала турган долбоорлор көп да. Ал бүт карап чыккан мезгилде ошол жерде санитардык таштан таласы да болот, ошо заманбаптагы таштан таласын айландырса болот да. Бар жокко жетиси болот, себеби ал ошо долбоордо бүт каралып турат. Эми бул эки полигон, анан свалка дегендей маанисинде сакталып атат да. Санитардык таштан таласы, анан жөнөкөй таштан таласы деп окшош эле да. Бул бирок жанакы долбоорунда мен өзүм карап чыккан бир долбоорлордо баягы иликтеп интернеттен бир кызыгып кандай болот деп карап чыккан мезгилде башкача, ошо санитардык дагы бүт ал жерде бир өзүнчө эле бир чоң ишкана сыяктуу, бир эле переобрабатывающий заводдон тышкары бүт өзүнчө бир чоң бир мекеме сыяктуу болот да ал жердечи. Эми ошону жасаса биздин жергиликтүү бийлик. Буга чейин Ош мэриясы ошол сиз айткандай таштандыны кайра иштете турган заводу менен биргеликте курулуп, үстү жабык болот деп айткан болчу да. Эми ошону ишке ашырганга жалпы канча каражат кетет, анан канча жыл ичинде курулуп бүтөт? Аны мен бизде андай так маалымат жок, аны билбейт экенбиз. Ал мэриянын өзүнүн жумушу болгондуктан алга кириш ада албайт экенбиз. Бизге бир гана эле ошол курулуп атканда, курулганга чейинки ошол нолдон башталган ушул иш кагаздары санкцирит этилген өзүнчө таштан таласуусу болду бизге. Анын үстүнө баягы контроль кылганга да оңой болот бизгечи. Ошонун негизинде мен айтат элем, ал канча деңгээлдеги эми жасайм десе жасала турган нерсе да. Эми 2012 жылдан бери бул 415 токтом аткарылбай келгенин негизги себеби ушул акча маселеси болуп калышы мүмкүн да. Уже бөлүнбөйт. А бир тазалыктын кызматкерлери айтуусунда акча даяр, жер жок деген. Эми жер деле табылды, акча деле табылды дегендей аны бир берилип ушул кызматтар биргелешип мэрияга көмөк көрсөтүп бир заманбап таштанды куруп алыш керек да менин оюмча. Азыр жогоруда айтып өттүңүз да, мындай бизге бир долбоору азырынча даярдала элек, бирок бизге мындай маалымдашты депчи. Ошондо канча жылдын ичинде курулуп бүтүшү же качан башталары боюнча сиздерге маалымат берилбедиби? Бул боюнча бизде маалымат жок, так маалымат жок. Кандай деңгээлде курулат, канчалык деңгээлдеги, канчалык объемдогу курулуш иштери жүрөт ал жерде, даже бизге эскиздик долбоорун көрө элекпиз, бизге тааныштырыла элек, себеби ал жерде жер эми чечилип эле жумуш баштала электен биз так маалыматыбыз жок да. Бирок ошол жерде курулуп башталганда уже биз маалыматка ээ болобуз да, себеби бизде контроль болот. Баягы курулуш көзөмөлдөө инспекторлор өздөрү контролдоп туруш керек анын баягы курулуштун качествосун, себеби ал жерде бизде мындай болуп атат да, барып эле ушул чар жайыт эле төгүп жайгаштырбай турганда өзүнчө бетонит этип чуңкурчаларды казылып, бул жерде менин түшүнүшүмчө ошо жерди тереңирээк кылып казып, ошо жер менен мындай бизде мурун ошо жердин үстүнө эле топтоп эле төгүлүп келген да баягы иретим элечи. А бул азыркы төгүлө турган жасала турган таштан таласы жерди казылып тереңдетип, астын бетонит этип өзүнүн баягы экологиялык нормаларга иштеле турган өзүнүн функцияларын иштеп чыгып турган төгүлүп кетиш керек да.
Үстү да жабык болобуз. Себеби азыркысында кабарыңыз бар. Желим баштыктар учуп айылдагыларга ыңгай сабал жаратып келет да. Үстү сөзсүз жабылыш керек. Себеби ал жерде курулуп атканда долбоорлорду сөзсүз баягы розовый ветер деп коет. Шамалдын багытын карап туруп баягы гейм план иштеп чыгыш керек да. Ал жакта сөзсүз долбоору биздин экологиялык мамлекеттик экспертизадан өтөт долбоору. Өтпөсө ал жерде мүмкүн эмес. Себеби ал жерде шамалдын ылдамдыгы кайсы жака багытталат, баягы жамгырдын суулары каяка агат деген долбоорлордогу раздел ООС деп коет. Ошол айланып жүргөн коргоо бөлүмүн өзүнчө бир иштелип чыгыш керек да, өзү дыккат каралып. Долбоор иштелип чыга элек болсо, демек жакынкы жылдар аралыгында бүткөрүлөт. Быйылкы жылы курулуп бүтпөйт дегенде кылып айттыңыз да. Ага чейин азыр ал жакта кейиштүү абалда турат деп эдиңизби? Ага чейин ал жакта мындай бир кандай аракеттерди көрөсүздөр? Текшерүү жагы кандай болот? Бизде ошо бүгүндөн баштап текшерүү, пландык текшерүү башталды. Ал жакта биз биринчи орунда ошо GPS менен айланасын полный картасын түшүрөбүз азыркы абалына. Анан акырындап ошол баягы өзүнүн ишкердүүлүгүн текшерип баштады. Себеби ал жерде текшергенде биринчи эле кызматкерлердин эмгек баягы келишими кандай, баягы эмгекти коргоо боюнча каралат, анан өрт коопсуздугу боюнча каралат, анан жер көзөмөлү, анан экологиялык коопсуздук боюнча каралат да. Эмгекти коргоо маселелери каралганда, мисалы ошо Таштан талаасында иштеп аткан эмгекчилер, ошол жерде кызматкерлер өзүнчө бир башкача тариф менен зарплата алыш керек, сүт менен камсыз болуш керек дегендей ал жагын карайбыз. Баягы техникалык коопсуздук жагынан өткөнбү, медициналык кароодон өткөнбү, бүт ошол жагынан башталат. Андан кийин ошол жакта баягы өрт коопсуздугунун талаптарын аткарылыш боюнча, себеби полигон жыттан күйүп атпайбы, ал жагын нормалар каралат, санпин синиптерге. Ошон менен бирге жер маселеси, ошол бүгүнкү күндө канча жер анык, может ашып кетти, толуп калды деп атат, баягындай башка жерге ашып кетти может. Анан экологиялык биринчи орунда ошол экологиялык коопсуздугун каралат да, кандай жайгаштырылып атат, шаардан канча куб таштанды чыгып атат, кандай деңгээлде чыгып атат, тазалык ишканасы канча алып барат, анан жеке менчиктер өздөрү канча алып барат, канча договор түзүлдү. Бул деген статистикада бизде маалымат болуш керек да, бир күндө ош шаарында канча куб таштанды пайда болот деген сыяктуу. Ошонун негизинде анан өзүнчө баягындай анализ жүргүзүлөт да. Негизи талап боюнча жанагы өлгөн же болбосо касапканалардан чыккан мал жандыктарды өзүнчө бир жайга төгүп, ошол жерде мындай бир көмүп, мындай бир өзүнчө бир санитардык абал сакталыш керек экен да. А бизде болсо азыркы таштанды талаага дагы ыргытып таштап, чымы чиркей ошондон мисалы жайкысын көбөйүп кетет дешет. Ошондой абал болобу? Бар, андай фактылар бар. Баягы мал жандыктан сөөктөр жатат ал жерде, бир эле ал эмес, чочколор багылып атат. Бир ошол ортосунда бир Байышева деген бир жаран вагонду коюп чочко багат, аны мэрия менен биргеликте алдырттык, прокуратурага чейин берип. Анан ал сиз айтып аткан нерсе жана яма беккария деп коет, баягы өлгөн мал жандыктардын, атылган иттердин жандары ошол эмеге яма беккарияга түшүш керек. Бирок ал жерде яма беккариясы толук иштейт, утилизация баягы эме болуп турат, дезинфекция болуп турат. Баягы өздөрү алып барбаган, өзүнчө бир башка машиналар менен барып төккөн фактылар да гана катталып атат да. Сөөктөр, жанакы иттин баштары дегендей ушундай жагымсыз жан жаныбарлардын денелери чыгат, ал куурап калган баягындай. Ал ошол бүгүнкү мына текшерүүдө ошолордон полный карайбыз. Ошо тийиштүү кызматкерлерге чаралар көрүлөт, мыйзамсыз иш аракеттер болсо. Буга чейин ошол былтыр өрт коопсуздугун сактабаган үчүн 10,000 сом айып салып, бир жаранына бир кызматкерине айып салдык. Ушундай иштер болот. Жаңы таштанды талаада өлгөн мал жандыктар үчүн дагы өзүнчө жай каралабы? Албетте болот. Себеби мен жана айтып атпаймынбы, үч бөлүктөн төгүлүш керек. Турмуш тиршиликтен чыккан калдыктарды жайгаштыруу, анан коркунучтуу, бул коркунучтуу калдыктар баягы калдыктардын эми классыга бөлүнөт да. Биринчи класс, экинчи класс, үчүнчү, төртүнчү класс деп.
Turmuş tirşitten çıkan katu kaldıklar 4. klasa girdi. Bunlar bayağı turmuştan. 1. klasa bu öte korkunçtu. 2. klasa korkunçtu kaldıklar. Bunlar korkunçtu kaldıklar diye mi? Bayağı bizim bugünkü teknikada önükken bataryakalar, akümülatörler diye mi? Şu sotkanın bataryakaları diye korkunçtu. Onlar bölükçe tövülüş gerek. Anan yama bekkarya da başka tövülüş gerek. Bir atkot da koydalardı. Canakı malcanlık yolun söktür. Бүгүнкү күндө мына ушул таштанды талаасына жетпей, же болбосо жээктерине, жол боюна таштанды таштап кеткендер дагы бар деп айтылат да. Бул боюнча эмнелерди айтат элеңиз? Бул боюнча биз былтыр былтыркы Кыргыз Республикасынын административдик жоопкерчилик жөнүндө кодекстин негизинде 167-чи беренесиндегинде биз жумшалып ачылдык. Азыркы 2019 жылдан Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндөгү кодекстин негизинде 71-ci berenesi karalgan. Belgilenmegen jerde taştandılar tögü, belgilenmegen jerde turmuş tirşitten çıkan taştandılar örttü, jalbıraktardı örttü degen. Al bugünkü günde tileke karşı bizdin pandomoşya karabay kaldı. Boş şardık meriyası je bolbosa jergilikte özünü öz başka organlarını karap kaldı. Al masalen belgilenmegen jerge kaldıklar çarja ayıp taştı, bu jarandar üçün 3. kategoride ayıp bulsa, bu 5500 degen söz. Eğer yurdik alı jaktardan bulsa, 17.000 son. 3. kategoriyanın yurdik alı jaktardan bulsa. Daha emi, alem oşal jerde bayağı belgilenmegen jerde kaldıklar dörttü, musurdu. Jalbıraklar dörttü, bir faktı sanıptasa, anda 4. kategoriyanın. Bu 7.500 son jarandarda. Юрдикалык жактарга 23000 сом айыппул салыш керек. Бирок бүгүнкү күндө Ош шаарынын мэриясынан же аймактык муниципалдык башкармалыгынан эч кандай баягы штраф салган, айып салган факт аныкталды деген. Себеби бизге көбүнчө ушундай фактылар аныкталат жана арыз менен кайрылып атышат. Шаардын бул четинде мындай чарза айтып тыштап койгон фактылар өрттөп атат деген биз мэрияга жөнөтүптүз. Эгер ошол вагында ошол айыпты убагында салынбаса анда биз аймактык башкармалыгына биз чара көрүүгө туура келет. Рахмат сизге. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калды. Бизге келип убактыңызды бөлүп, маанилүү маек куруп бергениңизге сизге ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен Адил сөз программасы эфирдик убактысын жыйынтыктайт. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.